Кылынган экен. Бир аял Байтул Мукаддаста, ал өтө бир ибадатчыл аял экен. Ражаб келгенде күндө Кул хуаллаху ахадты 12 жолу окуйт экен, ошо Ражаб айына урматы үчүн. Анан ошол жаңы атлас кийимдерин чечип коюп, эски кийимдерин кийет экен. Күн ооруп калып, ошо Ражаб айында баласына осуят кылды: «Мени көмгүн ушу эски кийимдерим менен», — деп осуят кылды. Бирок баласы аны өтө бир кыймат баалуу кийимдери менен көмдү, адамдарга рыя кылыш үчүн. Анан ошол күнү эле түшүндө көрдү энесини. Түш көрсө, энеси түшүндө айтты: «Эй, уулум, — деди, — эмне үчүн менин осуятымды аткарбадың? — деди. — Мен сенен ыраазы эмесмин», — деди. Ушунда бала ойгонду, коркуп ойгонуп, анан барып энесинин көрүн ачты. Ачып караса, энеси көрдө жок, таппай койду. Таң калып, ыйлап, өтө катуу ыйлап отурганда бир үн укту. Ал үн ушундай деди: «Сен билбейсиңби, ким биздин айыбыз Ражаб айыны ушундай улуулап урматтаса, биз аны көрдө жалгыз таштабайбыз». Аны Аллах Таала алып кеткен экен да. Абу Бакр разиаллаху анху айтат: Ражаб айынын түндүн үчтөн бири өткөндө, биринчи абалгы жумасында калбайт эч бир периште, асмандагы, жердеги периштелер баардыгы топтолот экен Кабага. Аллах Таала анан аларга карап туруп айтат экен: «О менин периштелерим, силер сурагыла эмнени кааласаңар». А периштелер айтат экен: «О Раббибиз, биздин максатыбыз ушул Ражаб айдагы орозо кармаган адамдардын күнөөсүн кечирсең, ушул эле тилегибиз», — дейт экен да. Ошондо Аллах Таала: «Андай боло турган болсо, мейли, кечирдим ошо орозо кармаган адамдарды», — деп жооп берет экен. Айша айтат: Пайгамбар салам айткан: «Адамдар баардыгы кыямат күнү ач болушат, бирок пайгамбарлар, пайгамбарлардын үй бүлөсү, Ражаб айда орозо кармагандар, Шабан айда, Рамазан айда орозо кармагандар, булар ток болушат, булар ачкачылык да жок и суусаган да болбойт». Кабарда ушундай келген: кыямат күнү болгондо бир жаар салуучу жаар салат: «Канеке Ражаб айындагы орозо кармоочулар?» — деп. Ошондо бир нур чыгат. Чыгып, бир жака жөнөгөндө, Жебраил, Микаил алейхисалам ошол нурду ээрчип жөнөйт. Анын артынан ошо Ражаб айында орозо кармагандар да ээрчип жөнөйт. Алар баары өтүп кетишет, көпүрөнүн үстүнөн чагылган чаккандай болуп. Өтүп алгандан кийин Аллах Таалага баардыгы сажда кылышат, шүгүр кылып, ошо көпүрүктөн эсен аман өтүп келдик деп. Ошондо Аллах Таала айтат: «О Ражаб айдагы орозо кармагандар, силер башыңарды саждадан көтөргүлө бүгүн. Силер дүйнөдө жүргөндө сажда кылып, сажданы аткардыңар менин Ражаб айымда, ошол жетишет. Энди азыр силерге даярдап койгон ордуңар бейишке бара бергиле», — деп бейишке киргизип берет экен да. Кияда келген экен, Сабан разиаллаху айтат: биз Пайгамбар саллаллаху алейhi менен бирге өттүк бир көрүстан алдынан. Ошондо Расулалла токтоп туруп ыйлады, өтө катуу ыйлады. Анан Аллах Таалага дуа кылды. Мен айттым: «Эмне үчүн ыйладыңыз, я Расулалла?» — десем, айтты: «Эй, Сабан, — деди, — булар азапталып атат ушу кабырларында. Ошондуктан мен буларга дуа кылдым, Аллах Таала ушулардын азабын жеңилдетти менин дуам менен», — деди да. Анан Пайгамбар салам айтты: «Эй, Сабан, — деди, — эгер ушул көрдөгү адамдар бир күн Ражаб айдан ораза кармашканда же бир түн уктабай чыгышканда, азыр бул күндө көрлөрүндө азапталынбайт эле», — деди. Анан мен айттым: «Я Расулалла, ушу Ражаб айдан бир күн эле орозо кармаса жана бир түн эле уктабай ибадат менен чыкса, көр азабыны тособу?» — дедим. Анан Пайгамбар салам айтты: «Эй, Сабан, — деди, — мен ант ичип айтамын, мени ошо чыныгы пайгамбар кылып жөнөткөн Аллахка ант ичип айтамын, бир мусулман киши же бир мусулман аял бир күн орозо кармаса же бир түнү ибадат кылып чыкса Ражаб айында, Аллах Тааланын ыраазылыгын талап кылып, Аллах Таала ага бир жылдык орозо кармаган ибадаттын сообуну, күндүз күнү орозо кармап, түнү менен ибадат кылып чыккан сообуну жазат».